Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» каналы. Бүгүн 7 апрель 2023 жыл. Мен Бишкек шаары, Садырбаев, экинчи аты Баха көчөсү жана Гагарин көчөсүнүн кесилишинде турам. Ушул круговойдун батыш тарабында могу көп кабаттуу үйдөн эки бөлмөлүү сатылуучу квартира бар экен. Ошол жөнүндө сиздерге маалымат берейин дегем. Биринчи эле болуп келүү жолун түшүндүрөйүн. Сиздер ушул Баха жана Гагарин көчөсүнүн кесилишине келесиздер. Оң тарабында, батыш тарабында, мынакей, ушул жерде жайгашкан. Жана бул жерден, туугандар, шаардын бурч бурчуна автобустар, маршруткалар менен бара аласыздар. Өйдөрөөк чыксаңыздар, Арча Бешик болуп калат. Бул жагы түз түшсөңүздөр, Лев Толстойго бара аласыздар. Тегерек четте маркеттер, мектептер баары бар экен. Анда эмесе мен сатылуучу үйгө карай жол алдым. Сиздер лайктан басып, өз оюңуздарды комментарийге жазып туруңуздар, туугандар. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө, бүгүнкү чыгаштагы эки бөлмөлүү квартира жайгашкан көп кабаттуу үйгө да жетип келип калдым. Бул подъездден кирсеңиздер, бешинчи этажда жайгашкан бүгүнкү чыгаштагы эки бөлмөлүү сатылуучу квартира, туугандар. Азыр кирип, калган маалыматын берейин. Мынакей, туугандар, бул эки бөлмөлүү сатылуучу квартирабыздын кире бериши, коридор. Оң тарапка карай келсек, катарынан эки бөлмө, бул жака карай келсек, кухня, душ, ванна, жаткана. Мынакей, жаңы эле салынган квартира жана жаңы эле ремонт болгон. Пока эч ким кире элек, туугандар, эч ким жашай элек. Мынакей, киргенде эле оң тарапта ажаткана, ванна, душ. Так, дубалдары, көрүп турганыңыздардай, обой жана дубалдары обой, полдору ламинат. Түз эле кирсек, бул жерде кухня жайгашкан. Чыгыш тараптан чоң терезе жана балкон. Жалпысынан бул эки бөлмөлүү квартирабыз 70 квадрат метр, балконду эсепке албаганда 70 квадрат, туугандар. Мынакей, бул жак кухня, көрүп турганыңыздардай, ремонт жана дизайнерден сатып алган ремонттун үлгүсү да бар экен. Кааласаңыздар, алардын да сүрөттөрүн берет, туугандар. Так, коммуникация боюнча айтсак, природный газ, центральный канализация, суу бар. Отопление газовый, индивидуальный моундай отопление болуп калат экен. Андан ары индивидуальный. Так, бул жакта балкон, кухнянын балкону. Мынакей, чыгыш тараптан, чыгыш тарабында орнотулган көп кабаттуу үйдүн. Бул Баха Гагаринанын круговою, жал. Мынакей, мына ушундай көрүнөт, туугандар, бул жактары. Эми андан ары Так, бул мынакей коридор, туугандар. Бул жакта кийинки бөлмө. Дубалдары, көрүп тургансыздардай, обой. Бул бөлмөнүн деле чыгыш тарабынан терезе орнотулган. Угловой эмес экен, туугандар, квартира угловойдо жайгашкан эмес. Документтер боюнча айтсак, азыркы учурда ДТУ, могу апрель айынын аягына тех паспорту алынат экен. Азыркы учурда договор долевого участия компания менен. Так, госрегистрге барып өткөрүп берет экен, туугандар, ошол эме менен. Так, мынакей, бул зал. Залдын деле чыгыш тарабынан терезе орнотулган чоң. Мынакей, бул жактан деле кенен район көрүнөт. Мектептер, тегерек четте мектеп, садиктер бар экен, маркеттер деле бар, туугандар. Жана бул Баха Гагарин көчөсүнөн шаардын бурч бурчуна көптөгөн эле маршруткалар жүрөт. Так, дагы эмне маалыматы калды? Айтылбаган бир эле баасы калды окшойт. Бул эки бөлмөлүү квартиранын баасы квадрат метри 1000 доллардан деп айтып атты квартира ээлери. Анан дагы сүйлөшүү болот. 70 квадрат метр, квадрат метри 1000 доллардан, сүйлөшүү болот. Ээсинин номерин экранга эсител деп калтырабыз, аны окуп сүйлөшүп көрүңүздөр, туугандар. Анда эмесе мен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар.